Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, kımbattuu teskalardın güyörmandarı, jalpı kırgızstandıktar, salamatsızdar mı? Göngül burup, nazar salıp durunuzdar. Teskalar kanalı sizlerge ordolu Oş şaarının tak ortosunda satka koyulup jatkan dağı bir batirde çağıldırıp bermekçe. Ana men sizlerge bol joldu darekti tüşündürüp keteyin. Atalgan satka koyulup jatkan batir Oş şaarındagı Oyski rayon kichi rayonunda jaygашкан. Bu zapravka sizler bilgen rayondogu japadan jalgız Oş Oil atalışındagı zapravka. Sizler andan ары bul joldu oturlay 20 metr ılдыйга түшсөңүздөр, Oşki rayondogu bazarчике андан ары центральный банктарга барасыздар. Сиздер мына ушул заправканын жанындагы көчө бойлоп түз кирип ара бересиздер. Түз кирип арсаңыздар, тетиги домдун түбүндө белки аталышындагы дүкөндөн сол капталга бир аз эле бурулуп жүрсөңүздөр, сатка коюлуп жаткан жим 9-чу домго кирип арасыздар. Мына ушул жерде. Андан ары түз жүрсөңүздөр, Медицинский коллеж, поликлиника бүт бары мына ушул тарапта. Мына ушул паркты бойлоп түз кирип ара бересиздер. Заправкадан солго бурулуп түз жүрүп келсеңиздер, алдыңыздан белки аталышындагы дүкөн чыгат. Мына ушул дүкөндөн бир аз эле сол капталга бурулуп түз кирип келе бересиздер. Алдыңыздардан акчан медициналык борбору, андан ары аптека, андан ары сатка коюлуп жаткан жим 9-чу номердеги мына ушул дом чыгат. Сатка коюлуп жаткан батир тетиги, кызыл эшик, жаш балдар ойночу аянчанын жанындагы 6-чу подъезддин 3-чу кабатындагы 60-чу квартира. Түз жүрүп ара бересиздер. Тетиги акчан медициналык борбор тарабынан эсептегениңиздерде 3-чу подъезд кызыл түстөгү мына ушул подъезддин 3-чү кабатына көтөрүлөсүздөр. Ал эми бул жактан сиздер эсептеп келгениңиздерде 6-чы подъезддин 3-чү кабатындагы 60-чы батир сатыкка коюлуп жатат. Ана түз сиздер менен чогуу чыгалы. Туугандар, мен 3-чү этажга көтөрүлүп аталган сатыкка коюлуп жаткан батирге да келип калдым. Мына ушул сол капталдагы 60-чы батир. Ал эми оң капталда болсо 61 андан ары уланып бул подъезддин домдор жогору карай кете берет. Эси бизди ушул жерде күтүп жаткан, анда сиздерди кызыктырган суроолорго мен бир катар жооп алып берейин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай сака? Жакшы. Эс ооктарыңыз? Жакшы. Тескаларды кызматка чакырган экенсиз, учуп пышып келип калдык. Үйдү сатка коюп турсуз. Ооба. Анда даяр болсоңуз биз бир четинен баштасак. Макул. Айтыңызчы. Үйүңүз канча комнат, канча квадрат метр чыгат? 2 комнат 50 квадрат. А, 2 комнат 50 квадрат метр. Жакшы. Ана бир четинен тааныштыра баштайлы. Бул биз кирген прихожка бул жер менимче. Ооба. Бул жагын кененин көрүп жатасыздар. Прихожка, андан ары душ, санузел жана башка. Ал эми киргенде, эшиктен киргенде сол капталда, оң капталда бул жерде күзгүлөрдү коюп агабыз. Батинке койгонго мындай тумпушкаларды да коюп коюптур. Анын жанында жанаша эле мунуңуз ажаткана окшойт. Ажаткана. 105-чи сериянын негизи билесиздер. Ажатканасы башка, душу башка. Бул жагы ажаткана. Акталып, краскаланып, баары жайында. Андан ары түз кирип барсаңыздар, кухня. Бул жагыбыз кухня окшойт. Улам, я, кухня. Кухня. Газ, суу, свет, бүт баары барбы? Бүт баары. Баары бар. Бул жактан артты караган бир терезе турат. Өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Бул жакта артыңыздарда эмне бар? Бактарактар аябай көп ко? Бактарактар бар ошо. Аа, жакшы. Кухнянын дубалдары акталган, баары жайында. Ал эми бул мебелдер бүт бары кетеби? Холодильник, газ. Жок, бул мебелдер калатын алат. А, булар калат. Ооба. А, бул холодильниктер? Холодильник кетет. Жакшы, холодильник кетет. Ал эми мебелдер калат. Кухняга кирген бир эшик, терезелүү бир эшик экен. Андан аркы бөлүккө кирсек, бул жериңиз спальня. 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 Узун туурасы 3-кө 4 болгон спальня. Бул жерде 105-чи серияда жакшы билесиздер. Ичинде өзүнүн ичинде бүт бар гарнитур жана башкалары баары ичинде. Обойлору жабышылган, потолоктору краскаланган, люстралар илинип, плинтустар коюлган. Андан ары бул жагыңыз балкон. Балкон. 105-чи сериянын балкону дагы аябай чоң болот негизи. Узун туурасы 2-ге 3 болгон балкон окшойт менимче. Ушундай турасы. Жакшы. Балкондун терезелери коюлган, бүт баары өз ордунда, өз жайында. Светтери баары иштейт экен. Андан аркы бөлүккө чыксак, жана биз айткан прихожкадан түз кирген бул жагы ванна.
Кир машине, ванна, раковина, күзгү, баары жайында. Тетиги Аристон калабы? Аристон калат. Аристон калат. Душтун дубалдары кафелденген, акталган, потолоктору краскаланган. Свет, суу, газ баары бар. Андан аркы түз бөлүккө кирип барсаңыздар, бул жагыңыз зал. Залдын узун туурасын мен силерге болжолду айта кетсем, 3.5'ga 6 болгон зал. Залдын абойун көрүп жатасыздар. Гүлдү мындай мойша абойлорду жабыштырып агабыз. Келтирип коюптур, ал эми потолоктору акталган, люстралар коюлган. Бул жакта алды бетти караган бир терезе. 3 көздүү бир терезе турат. Отопление бүт бары кирген. Тетиги силер көргөн спальниде дагы бир отопление турат. Точкалар дагы өз ордунда, өз жайында. Ал эми полу болсо 105-чи серия линоним, бүт бары линоним деп коюлган. Жакшы. Ага айтсаңыз эми, бул 29-чу үйгө жакын мектеп, бала бакча, мечит кандай? Мектептер бар. Бул жерде мен билишимче Нариман мектеби бар. Мектеп бар. Садик, бала бакча барбы жакын айланганда? Садик, бала бакча мына неме жагында бар да. Улдый тарапта. Улдый тарапта. Жакшы. Значит, бүт бары бар. Мен сиздерге кулагыңыздарга күмүш сырга катары айта кетейин. Жим 9-чу домдун алды мынаундай балдар аянтчасы, өзүңүздөр көрүп тургандай. Тетигиндей кылып өздөрү ремонт кылып, бурчаткаларды бастырып, курулуш иштерине кылып жатышат. Ал эми домдун алды болсо мынаундай стажка кылып, машине койгонго жана башка иштерди кылганга ыңгайлуу шартта турат. Айтыңызчы, 2 комнат 50 квадрат метр деп айттыңыз. Эми акчасына канча дейсиз? 33 000 деп атат, кеми бар да? $33,000 кеми бар. Жакшы, варианттары болобу? Варианты болбойт. Вариант. Только наличие. Наличие. А, жакшы. Документтери кандай? Документтери жакшы. Бүт бары жайында. Бүт бары жайында. Жакшы. Мына ушундай ардактуу замандаштар, $33,000 кеми бар дейт агабыз. Төмөндөгү номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, ал эми жакса аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жолугушканча.